Өзүнүн тегерегиндеги аялдарга алардын күйөөлөрү кандай мамиле кылганды кааласа, ошондой мамиле кылса, бактылуулук болот. Кийин, урматтуу бир тууганым, эркек ачуусу кыйкырып келгенде аял токтоп калыш керек. Эркек кожоюн үйдө. 15 мүнөттө ачуусу тарагандан кийин чайды берип, кийин сүйлөсөң боло берет. Аял дагы тирүү жан, ал дагы кыйкырганда: «Мен эркекмин, мен мусулманмын, биз Кыргызстандабыз, сен эмне, мен багып атам, сен отурасың, мен сатып алгам сени калың берип», — деп эркек кыйкырбаш керек. Эркек дагы жарым саат токтоп турса, аял сүйлөп сүйлөп запас түгөнүп чарчайт өзү деле. Сен кайра панардан сээп коесуң да, унчукпай койсоң, сүйлөп сүйлөп барып чарчап, анан кайра чай ичесиң деп кайра өзү келип калат. Жарым саат көп болсо. Анан өзүнө келип калат, урматтуу бир тууган. Сөз түгөнө чарчайт, анан кийин жашоо кете берет да. Ошон үчүн эркек көтөрүлгөндө аял, аял көтөрүлгөндө эркек төмөн түшүп туруш керек. Жакшысын ашырып, жаманын жашырыш керек.